Менде текеберлик сыпат бар. Канчалык арылууга аракет жасадым, эч арыла албадым. Тез ачууланам, бирөөнүн сөзүн укпайм. Кантип бул сыпаттан арылам дейт. Таараткана жуу. Адамдар кирип чыгып атканда. Мен экинчи курста окуп атсам, бир күнү анан түндө дааратканага барсам, кимсен баягы муфтий жеңин туруп алып даараткана жууп аткан экен. Муфтий. Саат 2де, түнкү саат 2де. Ошондо муфтий эле, азыр бар бул киши, көзү тирүү. Таараткананы жуу келип, мачиттин эшигин шыпыр келип, адамдар киргенде ботинкесин тиз аяктан. Кибириң сынат, урматтуу бир тууганым, сени оңой эле сынып калат. Айрыкча сени тааныгандардын кол астында, жанында. Тааныбаган жерде кыла бересиз да баардыгын. Тааныгандар көргөндө, эй, оно эмне деген сөздөрдү уксаң, анан кибириң түшүп, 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 анан бир маалда.